Мен абдан кубанып турам, ачыгын айтышыбыз керек. Мобул 8-март майрам келе атат. Жалпы эле аял затын мен чын жүрөгүмдөн, чын өпкөмдөн, боорумдан куттуктайын деп атам. Анан негизи аял бар, жашоо бар. Мындай бир жакшы макал бар: эрди эр кылган да аял, кара жер кылган да аял, үйдөгүнү камдаган да аял, чайыңды демдеген да аял, ичип келсең бой турган да аял, керек болсо кой турган да аял, 10 балага чейин той турган да аял, каныңды иче турган да, давление ңды кыса турган да аял, бизди бешке бөлөгөн да аял, 10 керек болсо төрөгөн да аял. Азыр биздин азыркы президент куттуктап койсо, абдан жакшы болот эле. Момундай да, агайын туугандар, буюрса, могул 8-март келе атат. Биз аял затын абдан сыйлайбыз. Кудай колдойт аялдарды, мен буга абдан ишенем. Момундай да, мен кечээ жакында эле, мына билесиздер, Түркияга бардым. Түркияга барсам, алар да аялдарды абдан сыйлайт экен. Биз дагы энелерди сыйлайлы, Кудай колдойт. Рахмат силерге, бар болуңуздар, аялдар. Мен өзүм ол мусулманчылыкта жакшы жүрөм, намаз окуйм. Мусулманчылыкта төрт аял алыш керек деген. Азыр эки аялым бар, дагы экөөнү алам буюрса. Аялдарды жакшы көрөбүз, аялдарды сыйлайбыз. Анан болсо могул, Кудай буюрса, кийинки жылы ар бир аял затына бир 10 тоннадан көмүр түшүрүп берем. Мен сөзүмдө турам, Кудай колдосун. Рахмат, бар болгула, аялдар. Avvalambor, assalomu alaykum. Mana, Xudo xohlasa, o'zbeklar bilan qirg'izlar hammasi yaxshi ittifoq yashayapti. Endi mana 8-mart bayrami bilan xotinlarimizni tabriklaymiz. Xudo xohlasa, mana hayotimiz yaxshi bo'ladi deb o'ylayapmiz. Rahmat senlarga. Эми мен өз Аксыдан боломун. Мынау Акаевдин башына калпак кийгизген мен болгонмун. Биринчи, ачыгын айтышым керек. Эми мынау Бакиев, андан кийин мынау Отунбаев, Атамбаев, бир чыган, бир эми кыргыздын азаматы чыкпай атат. Бир кыргыздын анасы чыгат. Мен ага ишенем. Эми биз аны көрөбүзбү, көрбөйбүзбү, эми жакшы болот, болуш керек. Эми эл өзү менен өзү, бийлик өзү менен өзү болуп атат азыр. Анан эми майрам, бул 8-март, мынау биздин үйрөмдө, биздин көчөдө да майрам болот. Ар бир эркек керек болсо бир төрттөн, бештен аял алыш керек. Керек болсо, муну саясатчылар бир законго киргизип койсо, абдан жакшы болот эле. Бирок аялдар, мен азыр эки аял алсам, аялым көнбөйт. А бирок алыш керек, азайып баратабыз. Түрк болобу, кытай болобу, Америка болобу, алып туруп кыргыз кылыш керек ошол кыздарды. Эми майрам кут болсун, рахмат. Эми биз деле карып калдык да эми, рахмат силерге. Ну, об этом сказать, вот мы, кыргызстанцы, вот с праздником все женщины Кыргызстана. Ну, мен, ну, Кыргызстанда, ну, жашоо жакшы болот. Ну, Кудай буюрса, Кумтор да жакшы болот. Ну, я верю. Ну, Ар намыс партиясы, ну, ортодо турат. Ну, спасибо большое.